Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн биз бурчак кошулган кайнатма суюк тамак даярдайбыз. Эгер кызык болсо, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Кайнатма шорпо үчүн мен ар дайым сөөктүү этти колдоном. Этти ошондой эле горохту дагы таза жууп алып, экөөнү тең муздак сууга салып, чогуу отко коебуз. Алгач күчтүү отко коебуз. Кайнап чыгаар менен албетте көөктөр пайда болот. Бурчактын ошондой эле эттин дагы бетинде жакшылап тазалап, отту азайтып, бир аз убакыт кайнатабыз. Бурчакты мен болжол менен 5-10 мүнөттөй кайнатып, биринчи суусун төгүп таштайм. Эми этке татымына жараша туз кошобуз. Ошондой эле бурчакты дагы этке кошуп, экөөнү чогуу жай отто болжол менен 1-1,5 сааттай кайнатабыз. Бул албетте этиңизге жараша болот. Болжол менен 1 сааттан ашык убакыт кайнады. Эми картошкаларды сала берсек болот. Картошка кайнап чыкканча пияз менен союзди бир аз өсүмдүк майына кууруп алабыз. Майды жакшылап ысытып, пиязды майда чарчы туурап алдым. Ал эми союзди жөн гана сүргүчтөн өткөрүп алдым. Пиязды 1-2 мүнөт кызарта кууруп алгандан кийин 1-2 тишче сарымсак дагы кошуп койсок болот. Сарымсакты кошкондон кийин 1-2 аралаштырып туруп эле дароо эле союзду кошобуз жана союзду дагы 1-2 мүнөттөй кууруп алабыз. Кууруп жатканда бир кесим ак май дагы кошуп койсок, бул дагы жакшы даам берет. Жана албетте татымалдардан дагы кошобуз. Кара мурч, кызыл калемпир жана томат пастасынан 2 аш кашык коштум. Жакшылап баардыгын аралаштырып, томатты сөзсүз түрдө бир аз убакыт кууруп алышыбыз керек. Ачуураак өзүнүн кыйгыл даамы кетиш үчүн. Жана үстүнө кайнап жаткан шорпобуздан бир аз куюп, жакшылап аралаштырып, биздин кууруп алган азыктарыбызды шорпого кошобуз. Картошканы, куурулган азыктарды кошкондон кийин дагы 15-20 мүнөттөй кайнатып, тамагыбызды бышырып алабыз жана албетте сөөктүү эт болсо, сөөгүнөн ажыратып, этти майда турап, кайрадан тамагыбызга кошуп, баардыгын аралаштырып салсак болот. Ошо менен тамагыбыз даяр болот. Жакшылап аралаштырып, капкагын жаап, бир 5 мүнөттөй тыныктырып коюп, андан кийин бере берсек болот. Менимче бурчакты жактырбаган адам дагы сүйүп жесе керек. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Ал эми видео жакса лайк басып, комментарий калтырып, каналыма катталганды унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.